Ассалому алейкум, Москвада мекендештер, баардыгыңыздарга жалпы салам. Биз азыркы учурда Москвада жашайбыз, иштейбиз жана ата энебизди багабыз. Мен сиздерге бир сонун нерсени айтып кетейин. Биз көп жерде айлык аз жерде болбосо, айла жоктон иштеп калабыз же болбосо регистрация бөлөк нерсе жасасак, каяктагы бир адамдарга алданып калабыз. Мен сиздерге бир сонун нерсени айтайын. Мен сиздер атайын тааныштырган ушул жерге келдимин. Мен сиздерге по полный тааныштырып өтөмүн. Потом сиздер кай жака кайрылган деген суроо болбош үчүн описанияга сразу аккаунт, Инстаграм баракчаны напишите, потом жана номер жана сиздер кайсы жака кайрыласыздар. И плюс, туугандар, бул жерде прям бүт бар: жумуш бар, документ жасайм десеңиз да, анысы да бар, врач бар, кредит бар. Короче, бүт оңой нерсе. Мен окуп чыктым, мага жакты, потом сиздер менен да бөлүшөйүн дедим. Андыктан давайте мен сиздер менен полный кабинет менен тааныштырып чыгайын, бул жерде эмне бар, кыргыздарга эмне жардам тиет көбүнчө. Кеттик. Бул жерде общий биздин көрүнүшүбүз боюнча кабинеттер аябай жылтырайт. Биз биринчи эле кабинетке келсек, бул жерде документкечи. Саламатсызбы, эже! Бул жерде документ жасайттар окшойсуздар, э? Бул жерде кандай документ жасайсыздар жана кандай услугалар бар? Саламатсызбы, менин атым Айгерим. Биз документ кечини жаңы ачылды да, кыргыздарга жардам болсун деп. Мисалы, бизде деген медицинский услугалар бар: ПЦР тест, вакцинация, медкнижка, ОМС жасалат. Андан кийин нотариальный услуги бар, ИНН, СНИЛС. Бизге керектүү да, кыргыздарга керектүү документтер, ошолордун баары тең бизде арзан баада жасалат. Мисалы, ПЦР тест 1300 болсо, СНИЛС 300 рубль да. Андан кийин самый биздики масштабный то, что наймиске бесплатно каттап беребиз да, трудоустройство, официалдуу жумушка киргизебиз. Охо, ушундай да экен. Чоң рахмат. Мына, көрдүңүздөр, мекендештер, өтө керектүү нерселер экен. Чоң рахмат, эжеке. Давайте следующий кабинетке баралы. Мына, туугандар, мында түшүндүрүп берип коеюн сиздерге. Например, сиз мени көрүп аткан, сиздин колуңуздан курьерный доставка кылып, ушундай жумушка иштеп көнүп калсаңыз, сизге ушул жерден ушул курьерге ылайыктуу жумуш таап берет, полный оформление кылып, сизди жумушка киргиздирип берет. Там уборщица, там официантка, стройкабы да, любой. Короче, сизге эмне жумуш колуңуздан келет, ушул жака келип, ушундай ушундай жумуш таппай атам мен, ошол колуман келет десеңиз, сизге ылайыктуу жумушту таап бергенге аракет кылышат. Уруксатпы? Саламатсыздарбы! Бул жерде эмне иш кыласыздар жана биздин мигрант туугандарга эмне жардам көрсөтө аласыздар? Биз бизден Кыргызстан жарандарына ИНН, СНИЛС, медицинский книжка, вакцинация, прививка, справка ГИБДД, перевод паспорта жасайбыз жана кредит, микрокредит беребиз. То есть бул жерге кайсы биздин мигрант туугандарыбыз келсе дагы, документ боюнчабы, кредит боюнчабы, ушул жерге офисиңиздерге келип, официально түрдө 100% алганга болот экен, э? Ооба. Не только WhatsApp, там именно WhatsAppка эмес, өздөрү келсе болот Өздөрү экен. келсе болот. Мына, көрдүңүздөр, а биздин мигрант туугандарыбыз көп жерден регистрациядан алданып жүрүшөт. Так что мына, 100% гарантиясы менен сиздерди бул жерде офисте күтөт. Чоң рахмат, эжеке. Уруксатпы? Уруксат, келесиз. Салам алейкум! Бул жерде эмне иш жана кандай кызмат көрсөтө аласыздар биздин мигрант туугандарыбызга? Бул жерде бизде колл центр жайгашкан. Биздин мекендештерден бүткүл келген суроолорго биз ушул жерден жооп беребиз. Любой, прям любой суроого, э? Любой суроого ошол жактан жооп алса, маалымат алса болот бизден. Ага, сиздер ушул нерсеге жооп бересиздер, э? Ооба. Мына, туугандар, эгерде сиз бул жерге келип жумушка орношуу болсо, эгерде жумушунда бир кемчиликтер нерсе болгон болсо, сизге чалса, сиз жооп бересиз ошол суроо Ооба, боюнча. албетте. Мына, көрдүңүздөр, сиздердин камыңыздарды ойлогон жер экен баардыгы. Так что давайте, чоң рахмат, аке. Все, мелис. Кийинки кабинетке баралы. Уруксатпы? Саламатсызбы, эжеке! Саламатчылык. Бул жерде биздин мекендештерге эмне кызмат көрсөтө аласыздар? Микрокредитная компания «Союз», «Солидарность» банкка карайбыз. Биз мекендештерге кредит беребиз. На карту 2 саатта даяр кылып беребиз. Получается, сразу на картага 2 сааттын ичинде оформление кылып и акча түшүп калат экен. Ооба, 2 сааттын ичинде уже акча түшүп калат. Канча суммага чейин бересиздер? Азыр биз жаңы баштаган үчүн 15 000ден баштадык, а экинчи жолу алганда уже көбөйүп кете берет. Бара бара көбөйүп Бара бара кетет. 100 000ге 15 чейин. Убагында төлөп бүтсө, 15 000ден, мисалы, дагы 15 000 үстүнө коет, эгер сен убагында төлөсөң. Мисалы, например, 15 000 канча айга бөлүнөт? Бир айдан 6 айга чейин алсаңар болот. 6 айдын ичинде. 6 айдын ичинде 15 000ге 2500 кошуп бересиңер. Эгер бир айга, 2 айга алсаңар, ал сумма кыскарат. Бизде жылына 55 проценттен процентная ставка. Охо, мына, туугандар, так что көрдүңүздөр, 15 000ге сиз 6 айдын ичинде сиз 2 гана жарым миң сом акча кошот экенсиздер. Так что мына бул жерде баары бар экен. Здрасте, можно? Добрый день, проходите. Как ваши дела? Объясните, пожалуйста, здесь какие услуги оказываются вы? Здесь у нас два медицинских кабинета, три медицинских кабинета. А, три? Да, будет вот кабинет врача, процедурный кабинет и гинекологический кабинет. Значит, по услугам это ПЦР-тесты с ПЦР-очкой на e-mail, на телефон, то есть людям улетающим или необходимые ПЦРки здесь для каких-то услуг или приобретения услуг. Вот. Ну, в принципе, сейчас это востребовано, сейчас это везде требуется и нужно, поэтому как бы мы этим занимаемся. А, все понятно. Плюс А вы можете показать кабинеты там, Да, и так да. далее? К этому медицинские книжки, профосмотры, то есть человек, приезжающий из-за границы, может полностью оформиться на работу, вот, пройти медицинское обследование, получить заключение и работодателю уже предоставить пакет документов, необходимый для устройства на работу. Медицинские книжки, профосмотры, все виды справок, ГИБДД, бассейны, на оружие, все что угодно, в принципе, все это делается. Вот. Всё Это хорошо. кабинет врача с оборудованием, кардиограф, кушеточка, все, что необходимо, в принципе, у нас есть. Значит, следующий кабинет у нас процедурный. Пойдемте покажу. Вот, это процедурный кабинет. Здесь, в принципе, инструментарий, оборудование. Это у нас специальный медицинский холодильный ларь. То есть здесь у нас и холодильник, и морозильник для хранения вакцин. Вот, температуры настроены как раз именно в том режиме, который необходим для хранения вакцины. То есть кроме ПЦР мы еще и вакцинируем людей, вот, с выдачей сертификатов установленного образца и с получением QR-кода на госуслугах, соответственно. Мына, туугандар, өзүңүздөр көрүп түшүнсөңүздөр керек. Так что всех ждем. Все, спасибо Да, вам. Всего доброго. Так. Уруксатпы? Саламатсыздарбы, келиңиздер. Ооба, балдар, келиңиздер. Саламатсызбы, эжеке? Вот, эжеке, бул жерде эмне иш кыласыздар жана эмне кызмат көрсөтө аласыздар биздин мекендештерге? Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Бул кабинетте сиздер үчүн нотариалдык жана авиабилет кызматтары көрсөтүлөт. Нотариалдык кызмат жөнүндө айта кетсем, бул перевод паспорта, согласие, сопровождение на выезд жана башка ушундай документтер жасалат. Авиабилеттер кызматы боюнча Кыргызстанга Москва — Бишкек, Москва — Ош, Москва — Тамчы жана ошондой эле обратный билеттерди сатып алсаңыздар болот бизден. Мына, мекендештер, 100% ишенимдүү менен келип, ушул жерден билет алып учсаңыздар болот. Сиздер үчүн баардык нерсе ойлонгон экен. Мен уже болду да, өзүңүздөр деле баардыгыңыздар көрүп чыксаңыздар керек. Ийгилик баардыгыңыздарга. Макул, эже, чоң рахмат сиздерге. Сиздерге да ийгилик. Бул жерде картаны көрүп атабыз, ну, Товарман деген. Менин оюмча, обычный жана биз колдонуп жүргөн карталардай окшойт. Адилет мырза, бул карта боюнча маалымат берип кетсең. Да, конечно. Здесь вы можете оформить карту Табарман абсолютно бесплатно, с помощью которого вы можете оплачивать услуги, покупки, получать заработную плату и, самое главное, делать переводы в Кыргызстан абсолютно без комиссии. Ошондо без комиссия биз акча которо алат экенбиз биз Кыргызстанга бул карта менен? Да, перевод абсолютно без комиссии, 0%. Маркеттерге кирип, өзүмдүн личный покупкамы мен ушул карта менен төлөсөм болот. Все верно. Ага. Мына, мекендештер, бул карта менен өзүбүз колдонуп жүргөн карточкадай эле айлыгыбызды ушуга түшүрсө болот, магазинге кирип да төлөсөк болот жана биз процент менен, комиссия менен акча которуп жүрөбүз Кыргызстанга. А бул карта менен сиз 0% менен которосуз акча. Сиздерге керектүү нерсе экен, туугандар, жана мага. Мына, мекендештер, өзүңүздөр көргөндөй эле, бул жерде узун коридор и плюс ар бир кабинетте сиздерге жана мага керектүү заттар бар экен. Биз жөн эле, чынын айтсам, жөн эле жүргөн экенбиз, ар кимге алданып, там бияка барып, тияка барыпчы. Андан көрө ушул жерге кирсеңиздер, өзүңүздөр келип, өз колуңуздар менен тапшырып, өз колуңуздар менен алып кетет экенсиздер жүзүн көрүп. Так что мына баардыгын көрсөтөр, кредит по полной бар. Так что сиздер срочно келем, сизге керектүү нерсе бүгүн чыгып калган болсо, бул жерде описанияда WhatsApp бар, связь номерлер бар и плюс Instagram баракча. Так что сиздер кайрылсаңыздар, сиздерге ответ берет жана күтүп алышат.